Тажикстанның қол салуысынан Баткенде жалпы 282 тұрақжай талқаланып өрттөнгөн. Бұл туралы өзгөчө кырдаал министрлигинин өкүлү Бактыбек Чамашев билдирди. Анын айтымында учурда Баткен шаары, Баткен жана Лейлек райондорундагы жабыркаган турак-жайларды тактоо иштери жүргүзүлүүдө. Жалпы 282 турак-жай, 3 стратегиялык объект, 9 социалдык объект, 300гө жакын чарба курулуштар, жашоо тиричилик камсыздоо объектилери талкаланып өрттөнгөн. Бул сандардагы өзгөрүшү мүмкүн, анткени комиссия ишин улантууда, деп айтты ал. Кыргыз-тажик чекарасындагы куралдуу кагылышууда Баткен облусу боюнча 136770 адам эвакуацияланды. Анын ичинде Баткен районунан 54684, Баткен шаарынан 25600, Лейлек районунан 56000 адам көчүрүлгөн. Ошондой эле тажик аскерлеринин Баткен облусунун Аксу дарыясындагы 36 метрлик көпүрөнү жардыруусу видеого түшүп калган. Маалыматка ылайык, көпүрө калк үчүн дары-дармек, азык-түлүк жана башка керектүү каражаттарды жеткирүүнү ишке ашырган маанилүү объект болуп саналат.